Ассалам алейкум, достор! Бүгүн обзордо ушундай Санта Фе TM, 2019 жылы, 2.2 дизель, 2 ВД. Комплектациясы жакшы, панорама бар, память сидений, двухзонный климат. Кыскасы, 360 жок экен жана датчик слепой зона жок экен. Үч төрт крашеный детальдар бар экен, достор, эки жагында тең. Арткы крылосу, бул жагынан жана эшиги и бул жагынан эки эшиги крашеный экен. Калган полный таза. Ушундай 19-размердеги дөңгөлөктөр. Азыркы учурда Кыргызстанда хит болуп аткан унаалардын бири, достор, ушул жана Соренто. Кореяда да аябай спрос өтө күчтүү буларгачы. Мисалы үчүн, бияктагы кыргыздар ушундай арзан вариант чыкса эле, барып алып коюп атышат. Кимге кызык болсо, кайрылыңыздар, достор. Кыргызстанга под ключ 17,5га турат, полный доставка, растаможкасы менен. Так, ичин көргөзүп кетели. Ушундай салон, комбинированный, мындай коричневый менен и темно коричневый, кремовый деп коебу. Порогтор таза, подогрев бар артында. Арткы диван состояниясы идеал. Беш орундуу, туугандар. Жети орундуулар да болот, бирок алар азыр табыш өтө кыйын болуп атат. Боковой кнопкалар бар, панорама и бул жактарын өзүңүздөр көргөндөй, алькантара потолок. Эми чистый алькантара болбосо дагы, наподобие алькантара дегендей, бирок өтө жакшы. Палисадтар да жакшы комплектацияларында болчу эле, мында ТМде дагы бар экен. Аябай приятный материал. Так, видеорегистратор артында, электробагажник. Бул жагында жети орундуу болбогондуктан, орун кенен. Электронасос, кыскасы, полный комплект бар. Ак цвет. Негизи ак цветке спрос өтө жакшы, ак цветке жана 2.2 дизелгечи. Эки кубтарына дагы анча көп эмес спрос, бирок аны дагы алып атышат. Бул жагын да көргөзүп кетели. Так, и алдында электросиденье пассажирдики. Дистроник бар. Мотордун иштеши өтө жакшы, эч кандай лишний звук жок. Бул ошол эле Сорентонун эле мотору, ошол эле Карнивал, ошол эле Палисад, баары тең ушул 2.2 турбо дизель менен иштейт. Мынакей, 2019 жылы, электросиденье, память сидений. Ичинде көргөзүп кетейин кыскача. 137 000 пробег экен. Кожаный руль, рулунда абал өтө жакшы. Круиз контроль баары тең бар, двухзонный климат, подогрев обух сидений алдына, подогрев руля, эки ключ комплекти, электроручник, автохолд, экономайзер. Кыскасы, керектүү нерсенин баары тең бар. Камеранын качествосу өтө жакшы, панорама. Ушундай. Кимге кызык болсо, кайрылыңыздар. WhatsApp номерде видеонун башында экранга чыгат, ошого жазсаңыздар, алып беребиз. Кааласаңыздар, башка машина, кыскасы, Кореядан любой унаа таап берүүгө жардам беребиз.